YouTube'dağı Maşına Keji kanalı öz videonu tartuunu ulantuda. Bizim kanalga jaŋıdan көрүп аткан көрүүчүлөр, жазылыңыздар, лайк басыңыздар видеолорубузга ар бирине. Биз азыр тартуулай турган видео сиздерге. Бул жалаң гана мына байкасаңыздар, оорусуналардын турат. Шуларды тарта кетем мен. Ош шаарында Жапалак унаа базарындабыз. Бүгүн 11 июль 2021 жыл. Апта күнгө жекшемби. ВАЗ 2106 Россия транзит номеринде. Канадский вариант пы? 4 дөңгөлөө тең жайкы протекторлары жакшы 1997 объему 1.5. Родная краска дейт эси. Чындап эле канадский вариант экен. Коробка 5 ступка. Анан сыртынан болсо ошол бамперинен айырмалайсыздар. Эң негизгиси. Ушул салон ушундай. Мотор, коробка, мост бардыгы өзүнүн жайында дейт. 06 мотору дейт. 150 000 сом а? Кеми бар. ВАЗ 2106. 1988. Жүз эл миңди отасыздарбы? Ооба. ВАЗ 2104 2011 объему 1.6 180 000 сом. Ээсинин байланыш номери 556 94 99 99 экен. Арканкы дөңгөлөктөрү кышкы, алдыңкылары жайкы, бирок абалы жакшы эле. Бул жакта дагы бир 06. Мында дөңгөлөктөрү жакшы, төртө тең окшош экен. 1988 объему 1.6 100 000 сом. Ээсинин байланыш номери 755 49 49 99. Так, 07 турат. 07 канчада отасыңар? 140 000 кеми бар дейт. 2007 инжектор мотор. Инжектор. Телефон номер канча? Телефон номер азыр айтам. 554 менен 554 95 15 85. 95 15 85. Дөңгөлөктөрдү айтмакчы, бунуку да төртө тең жайкы, окшош жакшы абалда экен. Зимний диске бар, баллон. Зимнийлер да кошуп бересиңерби? Кошуп беребиз. Анан уктуңуздар. Бул жакта Приора турат. Басы жазылбаптыр бирок. Маалымат катары көрсөтүп бере берейин. 2008 кымылдаткычтын көлөмү 1.6. 02 канча болуп атат? 60 000 болот. 60 000 сом. ВАЗ 2102. 1975 кымылдаткычтын көлөмү 1.3. 60 000. Ба болду? Кылышуу кылбадыбы ба? 35 000 бе? Тоготор жери канча болуп калат? 50 000геби? Так, мотор коробкалар жакшыбы? Жок. Өзү иштегенге даяр эле абалда экен да? Жакшы. Бул жерде ВАЗ 2115 2002 объему 1.5 120 000 сом. 4 дана кышкы дөңгөлөктөрү дагы бар дейт. Өзү азыркылар жайкы ушунда куюлган дисктерде. Борт компьютер
алып койуп тур. Бар жогу билинбей жатат. Ачык турат деген. Отуруштан жылуу системасы жок. Алдын кайнектери электрокөтөргүчтө. ВАЗ 2107 1999 объёмы 1.6 100 000 сом. Айтылышпас. ВАЗ 2107 Дөңгөлөктөрү 4-тө тең жайкы, протекторлары жакшы. 2011 объёмы 1.6 250 000 сом. Бул жакта. Да 107 Россия темир номеринде учёттон чыгарылган эмес. Болгондо кадры бар. 2007 объёмы 1.7 130 000 сом. Эсим байланыш номери 777 499 444. Дөл жетин канча деп атасыңар? Же сатылдыбы? Сатылып атат. Канчага деп атат? Канчага суроп атасыңар? 130 деп атасыңар. 130 деп атасыңар. Силерчи, алармандар канча суроп атасыңар? Сурай элекпиз. Канчага сурайын деп атасыңар анда? Эми сурайын деп атабыз. Абалтыр. Алейкум ассалам, кандай? УАЗ 2107 2011 объёмы 1.6 150 000 сом. Дөңгөлөктөр ушунда куюлган иштерде. Салон көрсөтүп коёлу. Неме автозапуск бар же сигнализациябы? Экөө тең жок. Моу пульту турат го дейм да, Starline. Же иштебей калдыбы? А так бар болсо керек, а системасы өзү. Электрикке каратып иштеп койсо болот эгер бар болсо. Бир жеринен эле бузулуп атышы мүмкүн. Айтмакчы 100 канча дедиң эле? 150 000 сом баас. Мыналар бир аз аз эле. Мынакей. Бош орундарда эле турат. Толбоп тур, толук. Бул жерде 0.6 турат. 1988 98 объёмы 1.6 инжектор деп жазып койтур. 100 000 сом. Инжекторунда значит инжектор кылып жасашкан экен. 07 канча деп атасыңар? 120 000. 2011 Эсим байланыш номери 778 15 54 91. Ушунун жанында Lada Priora хэтчбек. Туманниктер бар. Күскүлөрүндө повторитель поворота, евро ручкалар. 2008 объёмы 1.6. Эсим байланыш номер 505 97 05 05. Анын иштерине мол коем экен. Могу жерди кожунун обшивка кылыпсыңар, а? Обшивкасын кожа кылыпсыңар дейм. Отургучтары да кожаный чехолдор, кожаный подлокотник. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. Алдын кайнектери электрокөтөргүчтө, электрогүзгүлөр менен кошо. Кондиционер жок экен. Корректировка фар бар. Баасы канча болду эми? Баасы 230 000 теңге. 230 000 теңге бар дейм. ВАЗ 2107 2007 жылы чыгарылган. Инжектор дейт. Баасы канча болуп атат?
150 bin kemi var dey. Center zamok var mı? Pult var ken var deyim. Telefon numarı kaç? 555 00 15 06. Aldı. Bu jakta privaran kança da otastar? 180 bin. Lada Privara 180 bin som. 2008 объемы 1.5. Ралькалар бар экен. Приоранкы, по-моему, электроусилитель болуш керек, а? Гидравлика эмес. Так, комплектациясын көрсөтүп болду. Алдын тайнектери электро көтөргүчтө, электро күзгүлөр. Ошо рули электроусилительде. 180 000 сом. Жакта ушул 07 менен жыйынтыктай эрет окшойбуз. 2007 объемы 1.6 100 000 сом. Евро ручкаларда.